Токмок шаарындагы Ислам академиясы быйыл ишке кирди. Ушундай чоң кубаныч. Бул Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу мамлекеттик даражадагы Ислам академиясы. Ал жерде теология факультети, филология факультети жана башка факультеттер бакалавр, магистратурага чейин кабыл алууну баштады. Биз сыймыктана турган академия болду. Эми бизден алысыраак, Токмокто, бирок бүтүндөй шарттар түзүлүнгөн. Ар бир бала ошол жерге барып окуп жатып, ошол жерден илим алса болот. Ал жерде дагы Кыргызстанда башы көрүнгөн устаздар, аалымдар сабак берет. Келечекте ошол Орто Азияга бир илим тарката турган академия болот, иншалла. Бул президенттин буйругу менен ишке кирип, азыр кабыл алуу болуп атат. 13-августка чейин кабыл алуу алынат экен. Ал жерде биздин кесиптешибиз, устаз Эрмаматов устаз ал жерде ректор болгон, дагы башка да белгилүү устаздар ал жерге сабак беришет. Кыргызстандагы башы көрүнгөн устаздар сабак берет, кудай буюрса. Ошол жерге инилериңерди, туугандарыңарды тапшырсаңар болот. Бүтүндөй шарттары бар. Ислам академиясы ишин баштады. Бюджеттик орундар дагы бар экен, контракттык дагы орундар бар. 110 жана андан жогорку балдар менен жанагы ОРТдан өткөндөр кабыл алынат экен. Баардыгыңыздарды суранып кетебиз, жакындарыбызга, туугандарыбызга жеткизели. Исламды туура булактан алууну каалагандар болсо, мына ушул жерге тапшырса болот. Баардык шарттары бар, иншалла. Аллахым ыраазы болсун.